Окей, достор. Чакир урук. Эрте жазда мен өзүм короодон тарттым эле. Бул жакта бир акебиз алган экен. Маалыматыны бир баштан өзүңүз дагы бериң, ака. Бул кимден келди эле сизге? Мага Байсалдан келген, Майсууда Байсал балам. Байсал Закы деген мен алган. Мереттин атынын баласы экен. Рахманжан дагы. Мына, достор. Таги Чекирге барат экен эми. Жаңашын атынын баласы. Бою дагы 1.60. Чоң экен, көшү дагы ашыкча экен, достор, мунун. Азыр кабагын караң. Кабагы, көкүрөгү, буту, колу. Бүгүн чаппадыңыз а, бастырып эле жүрөсүз а, көргөнчө. Суу эле экен ат. Айгырдан келген бойдон кармалган, багылган бойдон. Үйүрдө жүрдү. Үйүрү жакшы. Буту, колу таза аттын. Таза. Жеп ичиши жакшы. Жакшы, сыртында турат. Мына, достор. Жашы канча болду дедиңиз? 2 асый. 2 асый. 5 жаш. Бою 1.60. Чекир урук. Буюрса, улагы кандай, ака? Улагы чаап көрө элекпиз. Чаап көрө элексиңер. А мурунку ээси чаап көргөн бекен? Жок, бул Ал деле чабылган эмес, жаңы э? асый болгон, айгырга койдук. Азыр 2 асый. Нары бери кичине чуркатсак болобу же? Болот кичине. Ошол жерге бастырып барып бир чуркатып кой, а? Жаныбар көшү ашыкча экен да. Мына буттарын, палбандыгын караңыздар, казыктарына. Кой бер жакшылап эле. Hayır. Hayır, hayır. Эми бул жака да кой бер. Демек, 5 жашта, достор, үйүрү бар, улака чабыла элек. Бою 1.60. Ден соолугу, ичип жеши баары жакшы экен, мына көрүнүп эле турат. Буту, колунда травма жок, а? Жок. Болду, ушундай токтой бер. Буроолорун дагы көрсөтүп койсоң болот, айландырып. Поворотторун. А, жакшы. Мына. Аттын көрүнүшү, турушу. Бирок чынында аябай семиз экен. Улакка салбады. Баасыны канча дейсиз, акам? 400 миң. 400 миң. Кем болот? Болот. Телефон номерди айтыңызчы өзү. 0551 53 52 46. Мына. Достор, чекир урук издегендерге мына бою чынында чоң экен, бул чоңдоруна кирет. Чоңдору негизинен аз. Анан үйүргө издегендер болсо, мына жаш ат экен. Үйүр коюп, кулун алып, кулун сатып дегендей. Мындай бул ноокенде өтө баланган аттар булар. Линиясы дагы өтө жакшы. Булардын негизи эле жарабаганы жок десек да болот. Тегиз эле жарап келишет. Мына 400 миң дедиңиз, а? Адрес кайсыл жерде болот? Город Майлуу Суу. Майлуу Сууда экен мына. Жалал Абад областы, Майлуу Суу шаарында мына. Ушундай ат болду. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.